Ассалому алейкум, урматтуу KG Кабар каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы? Сиздер кезекте эле сатыла турган үйлөрдү көрүп жатасыздар, туугандар. Биз бүгүн Оштогу 6-километрдеги Оштон чыга бериш жактагы арка жактан сатыла турган жерге келип калдык, туугандар. 127-маршрутканын конечный экен. Ушул көпүрөдөн өтүп туруп эле солго бурулуп туруп, 100 метр жүргөндө жерге жетип каласыздар, туугандар. Биз шарттарын көрсөтүп чыгайык. Азыркы сатыла турган ушул чекти көрсөтөйүк сиздерге, туугандар. Подвалы туруп калган, фундаменти. Бул Ош шаарындагы чыга бериш жолдун чекесинде экен, туугандар, 6-километринде экен, 127-маршрутканын конечный экен. Так, туугандар, суу бар экен. Жердин ээси менин жанымда, менин суроолорума жооп бермекчи. Ассалому алейкум, кандайсыз, ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы. Ака, жериңиз канча сотук? 5 сотик. 5 сотук. А узуну канча экен? 33,5га 15. 33,5га 15. А бул жагы каяка чейин барып калат анан ушу? Бул жагы туалетке чейин, заборго чейин. Заборго чейин экен. А жакшы. Бул столбага чейин барат. Столбага чейин. Бул жагы машеттен бекен экен? Мына. Мына границадан экен, туугандар, ушул жер граница болот экен. Бийиктиктен көрсөтөйүк. Кызыл китеп андай мындай баары бардыгы? Кызыл китеп, документи бар жогу жакшы. Баары жогу жакшы экен. А бул буну тургузуп коесуз астыны? Ооба, эки этажга фундамент куюлган. Жакшы болуптур да. 8ге 9. Мынакей, туугандар, фундаментин куюп койгон, калын 30 сантиметр куюлуптур. Беш, төрт комнатка бөлүнгөн экен, а төрт комнатка бөлүнүптүр, туугандар. Жерден 1 метр чыгып турат, нарагы 60 кирип турат. Жерден 1 метр чыгып турат экен, туугандар. Суу бар экен, суудан кыжалат болбойсуздар, баары жакшы. Баш булактын суусу. Булактын суусу дейт, туугандар, көрдүңүздөр да, өтө жакшы. Баасы канча экен? 18 деп атам. Доллар боло турган баасычы? Сүйлөшөбүз аны. Алмаша турган варианттар барбы, үй же машина? Жок, наличка. Только наличка. А келсеңиздер, сүйлөшөсүздөр, туугандар. Жакшы жер.